Сооротуучу Кудай. 15-май. Ыйса Машаяк биз үчүн жерге келген, биз үчүн айкаш жыгачта керилген. Ал кордоого кордоо менен жооп берген эмес, эч кимден өч алган эмес. Биз дагы жолдоочулары катары анын сапаттарына ээбиз. Жашообузда текебердик менен жооп берүү керекпи же момундук көрсөтүү керекпи деген тандоодо турганда, эмнени тандаш керек экенин биз билебиз. Жакынын жоготуп, кайгыда турган досубузга кандай сөздөрдү айтыш керек экенин билебиз. Оорудан жабыркап, денеси кыйналып ыйлап турган жакыныбызга кандай сооротуу сөздөрү керек экенин билебиз. Анткени куткаруучубуз Ыйса Машаяктын сапаттары бизге тобо кылган күнү берилген.